Ассаламу алейкум, урматты багыстар, Кыргызстан каналын көрүүчүлөр, кутман күнүңүздөр менен. Сиздер менен жакшы жаңылыкты бөлүшөбүз бүгүн. Украиналык селекция окумуштуулары бүгүн биздин Кыргызстанда буйруса Ош жергесинде биргеликте ишкана ачуу боюнча, питомниктерди ачуу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Буйруса насип этип калса, биргеликте украиналык жана кыргызстандык ата мекендик көчөт буйруса чыгат деген оюбуз бар. Азыр биринчи жолугушту өткөрдүк, азыр адеттен кийин кайра уланат. Жерлерди көрсөтөбүз, питомниктерибизди көрсөтөбүз. Бул кишилер менен буйруса жаңы сортторду Кыргызстанда жетиштирүү боюнча келишимдерди түзөбүз. Буйруп калса, насип кылып калса, биздин өзүбүздүн дагы ата мекендик көчөт буйруса чыгылат. Мне по прогнозам морозы. Что я сделал? Я взял и срезал стволик горького миндаля не 2 мм от почки привитой, а 10 сантиметров. 10 сантиметров. Для чего это сделал? Когда пошли возвратные морозы, мне немножечко прихватило срез. Но вниз мороз ничего не упредил. И тогда я посмотрел, потому что иногда почка начинает не прямо расти вверх, а хочет себе где-то отклониться. Для саженцев миндаля. Здесь немножко как бы другая схема, потому что ежегодно идет окулирование. Ага.